Çoğun balinese gerekli. Je ошол ижарага берип алып мантыкана самсыканалар керек. Кадыржан Батыровдун Жалал-Абад шаарындагы Строитель көчөсүндөгү кыймылсыз мүлктөрүнүн бири 2014 жылдын акыр ченинде түштүк аймактык жүрөк кан тамыр ооруларынын хирургиялык илимий борборуна өткөрүп берилген. Жалпы аянты 3 гектар болуп, бир катар имараттары бар. Буга чейин борборго жакын жердеги бош жаткан жер аянттары жеке тараптарга ижарага берилип кетип, кайра кайтарып алынганы маалымдалат. Бирок учурда бул маселе кайрадан көтөрүлүп жатканын илимий борбордун жетекчиси билдирүүдө. Өзүн ишибизди кылып, операциябызды кылып жүрө бериптирбиз. Кече жакында ушундай бир такталбаган бир маалымат келди да. Ошол бери жактан жанагы мойкалар жасап атышат, башка ишканалар курулуп атышат. Анан силердин ошол территориядагы ижарага алган кишилер да документтерин даярдап дагы ошол жака аракет кылып атышат деген. Мен алдын ала ошол айтып коеюн деп ушул массалык маалымат каражаттары аркылуу айтып коеюн деп атам да. Жүрөк кан тамыр оорулар борборуна кымбат баалуу ангиографиялык жабдуулар алынып келинген. Бирок имараты оңдоп түзөөгө муктаж болуп турат. Курулуш үчүн инвесторлорду издөө аракеттери көрүлүп жатканы айтылат. Бирок буга чейин бөлүнгөн объектидеги курулушту бузуп кеткендиги айтылган элдик мамлекеттик ишканасы эми борбордун аймагындагы дагы бир курулушту бузуп кетиши мүмкүн болуп жатканы кабарланат. Бул биз өзү келечекте бул жерде спортивно оздоровительный же реабилитационный центр курмакпыз. Ошол эле оорулар ушул жерге келип туруп машыгып өзүнүн ден соолугуна караштуу пайдалуу нерселерди жасаганга кыла турган центр болуш керек эле да. А ошол маалыматтарга караганда ушул центрди дагы азыр биз бузуп бул жерди же башка менчикке беребизби же сатылып кетеби деген ойлор келип атат да. Бизге ушундай маалымат келип атат. Эми ошону баягы биз ушуну уккандан кийин жөн турганга такыр кандай десе немебиз болбой атат да. Бирок элдик мамлекеттик ишканасы буга чейин бузулган учурда бузулушу айтылып жаткан курулуштарга эч кандай тиешеси жоктугун билдирүүдө. Хирургиялык борборго өткөрүп берилген күндөн тартып ал аймактын ичине кийлигүшү болбогонун кошумчалайт. Биз аларга акт менен өткөрүп бергенден кийин эч кандай ал жака тиешебиз жок, акыбыз да жок бузуп алууга дагы. Себеби өкмөттүн токтомунун негизинде өткөрүлүп берилген ал жер. 3 гектар жер ошол жерде 3 гектарда жайгашкан имараттар менен. Болду, биз өткөрүп бергенден кийин биз эч кандай акыбыз жок. Ижарага берилген жер тилкелери болсо, Жалал Абад шаардык кеңешинин токтому менен жокко чыгарылганы айтылат. Саламаттыкты сактоо министрлигинин суроо талабына ылайык, ал жерлерди жеке тараптарга арендага берүүгө тыюу салынган. Ал жердеги жанакы келишимдердин баарын токтотконбуз биз. Эч кандай курулуш курууга жанагындай торговый точкаларды салууга мүмкүн уруксат жок ал жерде. Азыркы келишимдер ошол бойдон эле токтоп турат. Эч кимге уруксат кагаздарын бергенибиз жок. Бирок мындан кийин дагы ал жерге алардын өтүнүчү менен жанакындай кичинекей торговый точкаларды курууга уруксат жок. Бербейбиз. Маалыматка ылайык Жалал Абад аймагында Кадыржан Батыровго тиешелүү делген 24 объект улутташтырылып элдик мамлекеттик ишканасына өткөрүп берилген. Анын экөөсү мамлекеттик мекемелердин пайдалануусуна бөлүнгөн. Ал эми Бакиевтерге тиешелүү делген 2 объект улутташтырылып элдик ишканасынын карамагында турат. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.